Ассаламу алейкум, урматтуу биздин «Аалам кабар» YouTube баракчабыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, кутмандуу куш күнүңүздөр менен дейбиз. Бүгүн 2023-жылдын 12-май күнү болуп калды. Сиздерге адаттагыдай Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырабыз. Андыктан колдоо иретинде бир лайк менен кирип келиңиздер. Бул лайк сиздерден бизге колдоо болот, анан дагы сиздерден эч нерсе кетпейт, бекер лайк. Анан дагы көпчүлүк биздин көрүүчүлөр биздин каналга катталбай көрүп атат. Биздин каналга катталып коюңуздар, буюрса, жаңылыктан сиздер менен бөлүшүп, жаңылыктын ысык ысык жерлеринен жеткирип берип турабыз. Анан дагы мен сиздерге ар дайым эле айтам, мына ушул астыдагы номерлер аркылуу электронный билеттерди алсаңыздар болот, арзан арзан. Кайсыл жака барбаңыз, мына ушул астыдагы номерлерден арзан арзан билеттерди алсаңыздар болот. Эми болсо бүгүнкү Ноокат шаарындагы эртең мененки валюта курс бааларын сиздерге тааныштырайын. Туугандар, мен адаттагыдай мына ушул Капитал банктан бул чыгарылышыбызды баштаймын. Бул жерде сатып алуусу доллар 87,00, евро 94,80, рубль болсо 1,125. 1000 рублиңиздер 1125 сом болуп турган кези. Бул жерде кийинки банк Бай Түшүм банк, туугандар. Бул банктагы валюта курс баалары: сатып алуусу доллар 87,90, евро 95,10, рубль болсо 1,125. Бул жерде бул жака жылабыз дагы, эми мен сиздерге Коммерциялык Кыргызстан банктагы валюта курстарын тааныштырам. Бул банкта сатып алуу доллар 87,00, евро 95,20, рубль болсо 1,125 экен. Бул жердагы мынакей, туугандар, валютчиктер ушундай курсту коюптур. Акча алмаштыруучу жер: доллар 87,30, рубль болсо 1 сом 12 тыйын экен. Обменкадагы баалар. Бул жака жылабыз дагы, эми мен сиздерге Дос Кредо банктагы валюта курстарды көрсөтөйүн. Сатып алуусу бул жерде доллар 87,00, евро 95,00, рубль болсо 1,125. Бул жерде Азия банкка келдик. Эми Азия банктагы курстар: бул жерде рубль 2 тыйынга жогору экен, көрүп турасыздар, 1,12, бул жерде 7 тыйыны дагы бар. Доллар болсо 87,00, евро 95,20. Бул жерде 1000 рублиңиздер 1127 сом болуп турган кези. Жакшы. Эко Исламик банктагы валюта курс баалары: доллар 87, евро 94,40, рубль болсо 1,13 экен. Бул жерде, машалла, жакшы коюшуптур. Финка банкта болсо рубль бул жерде дагы 1 сом 13 тыйын экен, туугандар, көрүп турасыздар. Доллар 86,80, евро 95,40. Ошондо бул жерде 1000 рублиңиздер 1130 сом болуп турган кези. Жакшы, туугандар, бүгүнкү Ноокат шаарындагы эртең мененки валюта курс бааларды сиздерге тааныштырдык, көрдүңүздөр. Буюрса, сиздерге алдыда бүгүнкү кечки курстарды дагы көрсөтөбүз, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар.